Мен. С другой, которые играли тоже все на этом, а остальное мы вытащили. Мен, мисалы үчүн, баламдын көзүн элестетип атам, ушундай бир сагыныч менен кирет. Чалып сүйлөшүп атканда дагы: «Кутман, кандай, тамагың жакшы болуп атабы, курсагың тоюп атабы?» — десем: «И, апа, сиздин лагманыңызды сагындым, сиздин мантыңызды сагындым», — дейт. Анысы кандай, бүттүгүн сагынып келатат. Жумушта менин фамилиям аябай популярдуу болуп кетти да. Мындай айтканда, «Сен деген тиги Кутмандын байкеси турбайсыңбы?» — деп эле. Тиги Корея менен ойногондон кийин, Филиппиндер менен ойногондон кийин тиги жетекчилик жактан келишип, колду кысып, колумду 3 күн жубайм деп. Аябай жакшы эмоциялар болуп атат. Кыргызстан! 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 Келиңиз, отуруңуз анда сиз. Эшикке чыксам эле, бүт баары Кутман байкем жөнүндө сүйлөшүп баштайт. Корея менен дарбазада турганын билип, сразу Дордой Плазага жөнөдүм. Дордой Плазада бүт баары мени таанып, аябай окшош экенсиң депчи. Кутман экөө окшош, они похожи сильно. Окшош экенсиң деп, ар бир топту тосуп, сейв кылгандан кийин сразу келип, мени кучактап, «Красавчик» деп, «Байкеңе салам айтып кой» деп. Анан ошо жумушта, окууда, эшикте жүргөндө балдар бүт баары байкем жөнүндө сүйлөшүп калды. Биз күткөн эмеспиз, чын айтсак, Кутман чыгат деп такыр ойлогон эмеспиз. Бир маалда звонок келди, Кутман ойнойт экен деп. Тиги атасынын туугандары чалып атат да. Мы с удивлением: «Жок, ал запаста эле отурат», — деп болбой атабыз. Анан еще эметип атабыз, аябай спорить этипчи. Анан кийин бир маалда эле уже телевизордон айтып баштады составды. Абдан таң калдык да. Корктуңуз? Корктум, абдан корктум. Балам жаш, эми сразу эле ушунча ответственный оюнду кандайча берип атат деп эметип, жөн эле титиреп калдым, кандай болот депчи. А бир четинен кайтып ойлодум, бир четинен мүмкүн жакшы болуп атат. Антон Зеленов на мяче. Мынакей, Кутман Кадырбеков, дагы бир негизги каарман. Кутман, кандай учуп келдиңер? Жакшы, абдан жакшы. Азыр бир аз күтө турасызбы? Помоги, дайте пять. Ушунча эл келет деп күттүңөр беле, Кутман? Мынча элди күткөн эмесмин, чын айтсам. Помоги, можно? Кадырбеков Кутман Кадырбекович, команданын дарбазачысы. Кыргызстан деген мамлекет чоң державалар менен татыктуу, алар менен тең талашып ойногонго мүмкүнчүлүгү бар экенин мына көрсөттүңөр. Мен баардык футбол адистерине, ушу кызматкерлерге чын жүрөгүмдөн терең ыраазычылык билдирем. Уча бер, омолон, бардыгы омолон. Биздин голкипер Кутман Кадырбеков! Кутман! Баракелде! Скажет, что такое. Кеттик, давай, кирдик анда. Болду э? Ооба. Как будто. Так санасам, так сана албайм го да, 7-декабрдан бир 40тан ашык күн өттү, 40тан ашык күн өттү. Абдан сагынып турмун үйдү. Апамдын мантысын сагындым, лагманын сагындым деп келдим. Мы приготовили эртеңден баштап. Канчалык миң түркүм болбосо да, үйдө эң даамдуу. Специально на матч со всеми Она нам видео знакомых. отправляла, как Она и после игры все отправляла. Да, ну ты молодец. Ох, балам аман эсен. Бул менин атам, Атакараев Кадырбек Ашимович. Өзү өз убагында спортко машыгып, футболду абдан сүйүп келген киши болчу. Кыргыз Республикасынын мини футбол боюнча биринчи президенти жана ушул киши мага абдан чоң футболго сезимимди кошуп берген, сүйүүнү биринчи жолу алып келип, атамдын баскан жолу менен мен дагы кадамдарды шилтеп, ушинтип элимдин жарагына тиейин деп үмүттөнүп келем. Там команда беле, ой, Кутман сүрөтүң бар экен. Главный дарбаза турабы? Дарбазасы турса болду, калганы. Вот ты хочешь, покажи, покажи. Где Кутман тайке? Ой, молодец. Эми өзгөчө белгилеп кетсем, 12-биздин оюнчуга рахмат айткым келет. Кыргыз элиме колдоп кеткениңерге чоң чоң рахмат. Силердин колдоп келгениңерди аябай сездик, чын эле сездик. Ар дайым бар болуп туруңуздар, кийинки оюндарыбызда дагы колдоңуздар. Бул жада калса баш эле, буюрса, баары жакшы болот. Жакшы, мына эми бул жака келип турбайсың анда э?